Мен ата-энемди кандай сүйсөм, өзүмдүн балдарымды кандай сүйсөм, үй бүлөмдү, бир туугандарымды кандай сүйсөм, элимди, мекенимди ошондой сүйөм. Өмүр бизден өтүп кетсе эл эмгектен эскерсин демекчи, мындан 4 жыл илгери эле Муктарбек Өмүракунов эл арасында кызмат кылып, жардамга муктаж адамдарга колдон келген жакшылыктарын көрсөтүп келген. Москвадагы акын жазуучулар анын кыргыз эли үчүн жасаган эмгектерин эстешип, маркумдун эскерүү кечесин өткөрүштү. Тилинен бал, жүрөгүнөн кан тамган, кем болбоду кыргызды өткөн хандардан, келишкен бир мырза болчу Муктарбек, жайда азыр кедей барган, хан барган. Маркумду эскерүү менен бирге акын жазуучу Өктөм Мамаеванын Муктарбек Өмүракуновго арналган Таң шола аттуу китебинин бет ачары өткөрүлдү. Анда Өмүракуновдун Орусиянын ар кайсы шаарларында мекендештер менен жолугушкандыгы туурасындагы сөздөрү, видеолору жана ар кандай көрсөткөн көмөктөрү кенен баяндалган. Автордун айтымында ал киши Санкт-Петербург шаарындагы кыргыз диаспорасы менен биргеликте 7 жыл чогуу иштешип, маркумдун мекенчилдигине жана көптөгөн жакшы сапаттарына күбө болуптур. Андыктан Таң шола китебинин жаралыш тарыхы да жөн жерден эместигин белгилейт. Чет жерде иштеп жүргөндөр үчүн, кыргыздар үчүн бул мекен сүйүүнү, элди сүйүүнү өзүнчө бир өзгөчө көрсөтүп кетти да. Ушунчалык айкөлдүгү бар эле. Адамга чыныгы ак тилден мамиле жасачу. Анында бир жасалма, же бир кандайдыр бир нерсени ойлоо деген жок эле. Эми менин каалаганым ошондой жигиттер өссө экен. Кыргыздарда дагы болсо экен. Ошонун уруху элге жайылсын, жуксун деп, ошон үчүн мына китепти чыгардык. Замандаш саясий партиясынын негиздөөчүсү катары эле эмес, патриот катарда Муктарбек Өмүракунов алгачкылардан болуп, чет өлкөдө убактылуу окуп иштеп жүргөн кыргыздардын көйгөйлөрүн угуп, алардын маселелерин мамлекеттик деңгээлде көтөрүп чыккан. Азыркы учурда кыргыз үчүн күйгөн мына ушундай жигиттер болсо, жакшы болор эле дешет анын замандаштары. Бүгүнкү күндө ушул Муктардай мигранттардын жашоосун өзүнүн көйгөйүндөй көргөн адам болсо абдан жакшы болор эле. Менин билгенимче ушул Россиядагы жашаган мигранттардын жашоосун, кыйынчылыгын, кыйналганын, эмне менен жашап, эмне менен ойгонуп, эмне менен туруп, эмне менен жашап аткандардын бардыгын мамлекеттик деңгээлде көтөргөн эр азаматтардын бири болгон. Коомдук саясий ишмер Муктарбек Өмүракуновдун көзү тирүү болгондо быйыл 50 жашка чыкмак. Анын жасап кеткен иштери бүгүнкү күндө да көмүскөдө калбай, жакындары, үй бүлөсү жана досторунун аракеттери менен чет өлкөдө жана өлкө ичинде уланып келет. Атам Өмүракунов Муктарбектин эскерүү кечесин өткөрүп, ушинтип келип, мындай жылуу сөздөрдү айтып, чын жүрөктөн мындай тааныбаган адамдар эле ушинтип келип, атам жөнүндө сүйлөп атканына чын жүрөктөн мындай ыраазы болдум да. Ошонун бүткүл үй бүлө менен ушул Замандаш партиясынын ассоциациясынын журналынан дагы шатынан ушул өзүм ыраазычылыгын алып келет элем. Эми атамдын кылган иштери эч качан унутулбайт. Атамдын иштерин дагы улантабыз, Кудайым буйруса, улантканга да чоң аракет кылабыз. Өмүрүн элге арнаган далай кыргыздын эр азаматтарынын ысмы кылымдар бою эскерилип келет. Алардын арасында маркум Муктарбек Өмүракуновдун замандаштары үчүн кылган жакшылыктары дагы бар. Атыңдан айланайын, туулган айылым. Сарыгүл Полотова, Кайнар Ормонов, ЛТР, Москва шаары. Көк кашка сууларыңды